La ilahe illallah Muhammedur Resulullah деген kelme күбөлүк. Мусулманды башка тайпалардан, башка коомдордон мусулман үммөтүнө тиешелүүлүгүн тастыктап далилдеген күбөлүк сөзү. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Бул күбөлүк мусулмандын акыреттеги бейишке кире турган паспорту. Ушул күбөлүк менен кирет. Тагыраак айтканда, бул сөздүн урматы менен кирет. Кайсыдыр бир аалым айткан экен, эгерде ла илахе иллаллах Мухаммадур Расулуллах деген келмени тараданын бир жагына койсо, бүт барлыкты ааламды тараданын экинчи жагына койсо, бул сөз оорлук кылат деп. Ушул сөздү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан укканын айткан экен. Эмнеси менен бул сөз мындай даражалуу? Бул сөз тастыкталгандыгы менен даражалуу. Аллахтан башка Кудай жок. Аллахтан башка бир да илахка мен сыйынбаймын, башка бир илахтын мыйзамын аткарбайм. Мен Аллахтын гана пайгамбары көрсөткөндөй жашаймын деген сөздү айтып, ага жашоосу менен тастыктаса, мына ушул күбөлүк Аллахтын алдында кабыл болуучу күбөлүк. Маселе биздин күбөлүгүбүз кабыл болобу? Биз күндө 70 000 ирет кайталайлы. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Илайлы. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Кабыл болобу? Мунун ойлонбойлубу? Биздин күбөлүгүбүздү биз башкаларга далилдеп коелу. Биз мусулманбыз, мусулманбыз, алхамдулилlah мусулманбыз. Далилдеп коебуз. Аллахка далилдей алабызбы мусулман экенибизди? Ал зат жүрөктөгүн окуган. Ал зат биздин оюбузду билген зат. Оор маселе. Биздин күбөлүгүбүз Аллахтын алдында өтө турган күбөлүкпү? Же бетибизге чабыла турган кемсинүү күбөлүгүбү? Оор маселе. Күбөлүгүбүздү берген болсок, ага татыктуу жашашыбыз керек. Ал күбөлүк үчүн өзүбүздү аябай жашашыбыз керек. Жашообузду өзгөртүшүбүз керек. Тегерегибизди, курчаган чөйрөбүздү өзгөртүшүбүз керек. Эмнеге? Кайрадан караңгылыкка батып кетпеш үчүн. Мына ошондо биз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын үммөтүнө кирип, күбөлүгү кабыл болгондордун сабына турабыз.